Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Биз бүгүнкү чыгарылышта Ноокаттын Кыргыз Ата айылдык аймагындагы Сталин айылынан чыгып жаткан алдыңыздардагы Таңга көк аттын бир чоңу, бир сындуусун издегендер үчүн Жигиталинен, достор, ушул атын келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Алдыдагы ушул телефон номерлерге байланышка чыгып, атты соодалашыңыздар, иншалла, баалашыңыздар, сиздерге бир маалымат беребиз. Жигитали, ассалому алейкум! Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Аттын аты келиптир, а, иншалла. Кайсыл жактан келди, бир ат тууралуу маалымат беремен. Досум, бул Россиядан келди. Анан жашы боюнча эки асы экен. Жашы боюнча эки асы. Бою 1,65, таза орловский. Бою 1,65. Ооба. Таза орловский. Ооба. Мынакей, достор, жашы тууралуу эки асы, 5 жашар экен, бою бир алты. Досум, бир 2 ай болду да минип жүргөнгөчү. Бул жакында эле келди ушунда? Ооба, 2 ай болду да келгенине. Анан улактарга дагы салып койду. Улакка да салындыбы, Жигитали? Ооба, ана жүгүргөндө ак кетпеш экен, жүгүрүшү көрүнүп эле турат го. Азыр жүгүрүп көрсөтөбүзбү анда? Ооба, бир чабып коебуз. Бир чабып көрсөтөбүз, а? Алды да, анан келет бери. Бою 1,65 дедиңби же 65тин үстүбү? 1,65 таза чыгат да. Токтотчу ушундай бир. Ойлоп көрсөң. Бою, мойну башы бийик экен дагы, узун экен дагы, чоң көрүнөт экен ат жаныбар. Айдына бул. Туяктарында айып жок, а? Жок, ден соолугунда, жеп ичишинде вообще айып жок. Айып жок. Ушунчалык булар, досум, карасаң, картинка. Минип жүргөн адам ам кайф кылат да бул. Жакшы. Айдына бул эл адам бери туруп калды да, мына уже мынтип терлеп калды. Чаппай эле коелу, досум, чабыш көрүнүп эле турат да жүгүрүшү. Жүгүрүшүндө сөз жок анда, а? Жүгүрүшүндө сөз жок, досум. Кайманатын кантип атадың эми муну? Кайманатын Акула деп койдум. Акула. Акула деп, достор, атты келип көрсөңүздөр болот. Вообще жоош. Кармаганга жоошпу? Бастыра бер, ылдырап. Бастыра бер, чойлоп. Тарбия ошондо кандай, 100% келдиби? 80%, 90% келди да. Жакшы. Бери кайтарып кой. Акула, достор, бою 1,65 экен. Ден соолугунда, жеп ичинде айып жок, а? Баасын айтайын, келиштирип, канча дейбиз? Досум, баасы деле жакшы пулга келди өзү негизичи. Баасын 6200 доллар деп коебуз. 6200 доллар, а? Кем болобу? Кем болот, соодалашып, баалашабыз. 6200 доллар, мынакей, аттын аты чыгып атат. Айгырга да койсо болобу? Ооба, кулун ала турган карасаңыз. Кулун ала турган, а? Жакшы. Цвети да өзгөчө да, таңга. Таңга көк деген. Соодалашабыз, баалашабыз, айтылган баасынан кеми болот. Жигитали, соодаңы берсин анда. Рахмат. Жакшы ат издегендер үчүн келип көрүп соодалашыңыздар, баалашыңыздар.